Ассаламу алейкум кадырман қалқ, арыбаңыздар қайрадан әлі бүгін шарият теле біз жарым саат бойы, сиздер менен кудай түз эфирде сіздерден келген суроолорго жооп берүүгө бүгін кылабыз Бүгін биз бүгүнкү кыргыз қырғыз кыргыз жериндеги кырдаалга қырғыз еліндегі қырғыз еліндегі токтолуп кетсек деп турабыз Негізі жашоодо тарых өзүн өзі деп айтылынат Ардайым ел бұзарлары, бузарлары елді, бір елді бир ұруға уру ұлытқа жер жерге айыл айылға аймақ-аймаққа бөліп, бірі-біріне тұқырып, уруш жаңжал шығару, тарықта, егер арттығыздағы тарыққа көз жаптырсақ, пайғамбардың доғырындағы окуяларга көз жаптырсақ бұлардың бары, ушундай окуялардын бар экендигини тастықтап тұрады. Ел арасындағы бұзықылар, бұлар болған, бола береді Бірақ қадырман қалқ, иманду эл ушул эл бузарларга дин бузарларга журт бузарларга эч качан жол бербеш керек Ан үчүн биз кыргыз эли ойлонуп ойгонуп жети өлчү бир кесишибиз керек бүгүн кыргызстандагы авал аябай эле оор абалда турат бүгүнкү кырдаалды айлап айлап жылдап жылдап күтүп жүргөн адамдар бар әлі. аларга ушул табасы қанып азыр ушунчалык асмандан издегенин жерден тапқандай сүйүнүп турган учуру үшіру. ошол эле учурда элин жерин динин тилин динин туусун ойлогон азаматтарыбыз да жок эмес бүгүнкү күндө өзгөчө бишкек шаарыны өзүбүздүн карапайым эл коргоп сактап баягы эл ә, бузарларга дин бузарларга бандиттерге баягы мародерлорго жол бербестен карапайым эл өзүн өзү ә, сактап өзүн өзү коргоп турган учур мен бул окуяны бүгүнкү кыргызстандагы окуяларды карап олтуруп ушол пайгамбардын доорундагы кээ бир окуяларга эсиме келет пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи васалам дагы ушул мекке шаарынан ұйым адамдарды ыйманга чакырган үчүн адам болгула уурулук кылбагыла кыздарыңарды тирүү көмбөгүлө бир ә, кудайга жалынгыла деп айткан үчүн мекке шаарынан куулган качан медина шаарына келгенде медина шаарында чоң чоң уруулар бар эле хазрач деген өзүнчө бир чоң уруу аус деген өзүнчө бир чоң уруу жөөттөрдүн өзүнчө бир чоң уруусу бар эле ар дайым булар ушул уруу уруу болуп согушуп турушчу пайгамбар мадинага келгенге чейин 120 жыл бири бири менен согушкан эле ошондо пайгамбарыбыз саллаллаху алейи васлам мадина мунобурага келгенден кийинки эң алгачкы иштеринин бири хазрач менен аус уруусуну бир тууган боордош деп боордош деп жарыялайт хазырач менен абыс ушундай ынтымак ага ини бир тууган сыяктуу ушундай мамилелери жакшы болуп калган учурда жөөттөрдүн бирөөсү жолдон өтүп баратса хазырач менен абыс ынтымакта биримдикте ага ини бир туған ушунчалык тынч өмүр сүрүшүп атат бул нерсени жөөт көрө албай ичи атышып анан кейін жөөттөрдүн арасына барды дагы бир айтты хазратч менен абыстын эли бул жерде чогулуп турат ушуларга баргын сен ошол былтыркы мұ... соғышта өткөн улуу адамдарды эскерип ырдагын деди жөөт келип хазрач менен абыстын ортосуна келип алардын ортосундагы болгон согушту эскерип сілерден паланча деген улуу адам өткөн силерден паланша деген улуу адам өткөн деп бири бирине ушул эли тук хазрач менен бири айтчы кетті. сахабалар қана жигит болсоң ер эр болсоң болсаң қылышыңды кылыыңды кылычыңарды көтөргүлө баатырыңарды шақырғыла мына жекеме жеке моундай бетме бет кылча соғыш согушалык деп колдоруна қылыч алып тұрған учурда алла таала пайгамбарга аят түшүрдүэ иман келтіргендер о мусулмандар ойлонгула ойгонгула Аллах аданын, Аллах аданын, қорқыла, мүлсіңір, мұслыман авалың арды өлігілі. Өттәсіму бі хаблілләхі жемияу, вөлі тәфірракуу. Селер арды бекем қармағыла, динің арды бекем қармағыла

о момундар ақылыңарға келгилеылыңа акылыңарга келгиле балким силер туура жолду табасыңар деген аят түшкөндө пайғамбар келіп сахабаларға ушул аятты оқығанда сахабалар кылычтарын таштады көздөрүнөн мөлтүрөгөн жаштар акты қайра бири биринен кечирим сұрашты мусулман болышты аға ини болышты бүгүнкү биздин оқиялардағы дагы кудум оқия сияқты екі бір бир тукуруп бири бирине тукуруп бири бири менен улут жер жерге бөлүп бүгүн согуштурмакчы болгон күчтөр мынакей бүгін көрүп атабыз аяттын уландысында алла таала силерден ушундай бир коомдор болот жакшылыкка чакырышат жамандықтан кайтарышат жаман нерседен тыйышат ошолор ийгиликке қия... ғ... жетишүүчүлөр силерден бир адамдар болушат кыямат кайымда жүздөрү ап, апапакай алар элди жакшылыкка чакырат жамандыктан кайтарат тоногондордон элини жерини сактайт силерде кыямат күнү жүздөрү капкара болгон адамдар болот ошолор тозокулар алар элди жерди ұлут цілер Улу, улут улутка жер жерге улут улут уруу уру кылып согуштургандар деп айтты курани керимде келе yes, жүздөрү ушундай кара болот жүздерінде нур болбойт кыямат кайымда жүздөрү қап қара болып тирилет алар ушул бир элди бири бирине тукургандар улутка менен улутту тукургандар уруу уруу коктук кылот кылып партия партия болуп алып өзүнүн жеке кызыкчылыгыны мамлекеттин кызыкчылыгын алдын койгондор өзүнүн кызыкчылыгыны элдин кызыкчылыгынан өзүнүн кызыкчылыгыны дининин ыйманынын инсауының ички дүйнөсүнүн кызыкчылыгынан алдын койгондо кудай таалам алардын жүздөрүн кара кылып эгерде силер бөлүнбөгүлө жарылбагыла урушпагыла күчүңөр кетет эгерде урушуп талашкан болсоңор урушуп жаңжалдашкан болсоңор силерди башка бир коом силердин үстүңөрдөн үстөмдүк кылат деди эгерде бүгүн эсибизге келбесек бүгүн акылыбызга келбесек бүгүн ойгонбосок эртеге бизди башка эл башкарат башка журт башкарат башка адамдар тепселейт ошондуктан келиңиздер урматтуу мусулман бир туугандарым ойгонолу ойлонолу ар бүгүн Мамлекетті тұрықташы үшін бір адам башқар алмайды, милиция башқар алмайды, есемісі башқар алмайды. Бүгін сізменен біз ел башқар ауыз, әр бір өз әр бір өз ойған олық. Е, балдарыңызды, қыздарыңызды, туғандарыңызды ұшында бұзық қылық қылуыдан, келі ұлыт ұлытқа, ұру ұруға, 2000 сом үшін өміріні, 2000 сом үшін мамлекетіні, 5000 сом үшін мамлекетінің иманыны динин сатып башка адамдарга курал болуудан өзүбүздүн балдарыбызды сактайлы кыздарыбызды сактайлы жакындарыбызды сактайлык мени өкүнүчтүүсү бүгүнкү күндө кыргыз элинин душманы болгон ә, ә, баягы текелер көгүчтөр келип алып кыргыз жигиттерин манастын урпагын башкарганы мени жүрөгүмдү ыйлатат бүгүн манастын урпагы манастын урпагы бүгүн каяктагы баякы көк Еркек менен еркек үйленген, абийири жоқ, намысы жоқ, ыйманы жоқ. уяты жоқ. Бетпақтар келіп башкарып бетпақтар микрофон берсе ошоның микрофонын кармап сүйлөп ошолордун башкармасынын астында болгону кыргыз элин ыйлатат биздин Біз, келечегибизге бұл жақшылыға алып келбейт келечегибизге балта шығады. о урматтуу элим урматтуу журтум ойлонолук жеке кызыкчылыкыбызды алыс таштап мамлекетибиздин элибиздин жерибиздин қызықшылығын ойлойлук акча сунуштагандар жалган эле жаштардын атын жабынып алып мамлекетибизди башка жака саткандарга алданбайлык терең терең узун узун ойлонолук бүгүн мамлекетибизди ойрон кылганга мамлекетибизди жок кылганга ушундай бир чоң күчтөр ушундай бир чоң суммадагы акчалар таркатылып атат мына бүгүнкү абалды карасак бүгүн ушул тыптынч турган элдин арасында кадимкидей согуш кадимкидей ок атылып атат айланып кетейиндер ойлонбойлукпу ойгонбойлукпу жаштар қаяқтағы болбоған атың өчкүр арақты ичип алып елді мүлкіні тонайымды ары чүрқап бер-чүрқап, қайсыл жерде мүмкіншілік болса ошол жерді тонойым дегендер жүрет. Бүгін бар ал жерді басып алып тигил жерді басып алып, басы алып отқандар. аткандар бойлық бұ, қаяққа орауыз, қырғыз елі қарақшы емес қо, басқын емес қой келиңиздер ушул нерсени элибизди жерибизди тынчтыкка чакырыш үчүн элибиздин жерибиздин келечеги үчүн динибиздин үшін үчүн туубуздун келечеги үчүн кыргыз элинин келечеги үшін баарыбыз биригелик бир жақадан бас шығаралық бир жеңден қол чыгаралык баарыбыз қырғыз эл мамлекетибизде тынчтык болу үшін ар біріміз салымыбызды кошолук жоқ дегенде сөзүбүз менен мегер мүмкүнчүлүк болса колубуз менен кызыңызды башынан кармаңыз қолынан кармаңыз үйдө отур деңиз тополоңго чыкпа деңиз уурулук кылба деңиз балаңызды кармаңыз 17-18, ақылы, жақшы, акылы мектеп оқушыларыны емі баяғы, көзіне эч көрінбеген жас балдарды бүгін болбогон сумма ақша менен алдап елді бір-біріне тукургандардан ананп кетейіндер келіңіздер ата енелер Ақсақалдар, имамдар ел башчылары ел башкаргандар келіңіздер баарыбыз жапа тырмак бир жақадан баш чыгарып бий жеңден кол чыгаралык ынтымақ болсақ жеңебиз бұл күндер де өтеді құдай буюрса бұл күндер де өтеді саясатшылар бүгін бири бири душман болып эртеге бір жерде отырып бир жерде аш жеп бир чай ішіп кете береді қарапайым ел бири бирибиз душман болып қала береміз ошондуктан саясатчылардын куралы болбойлук айланып кетейиндер ойлонолук ойгонолук бузукулукка олық. жол бербейлик эч качан мондай нерсеге жол бербейлик алла таала пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям силердин биригүүңөрдө береке бар бөлүнүпжарылуң жарылсаңар күчүңөр кетет берекеңер кетет деп айтты да бөлүнүп жарылсак жем болобуз кыргыз айтат бөлүнбө кыргыз бөлүнбө деп айтқан айткан эмес кыргыз эли елі бөлүнүп жарылды деп башка бөтөн элге сөз кетет деп бекеринен айткан эмес да айланып кетейиндер бөлүнбөйлүк улут ұлыт улутка урурга бөлүнбөйлүк бүгүн бөлүнө турган бүгүн билік талаша тұрған бүгүн мансап талаша тұрған мезгіл емес бүгін еліміздің бүтүндүгүн жеріміздің бүтүмдүгүн динибиздин бүтүндүгүн сақтап қала тұрған мезгіл ошондуктан дагы бир жолу кайрылам айланып кетейин жаштар келгиле акылыбызга келелик келгиле жети ойлоп жети өлчөп бир кеселик курал болбойлук болбогон нерсеге алданбайлык алла таалам кыргыз элибизге кыргыз жерине тынчтык берген болсун биримдик берген болгон болсун баягы Бол нәрсеге азғырылып кетуден құдай кудай өзі сақтаған болған болсын бізде сұраулар келіп қалып тұр ассалому алейкум сурооңуз болған болса болсо ә... сұрауларды бере берсеңіздер болады суроолор келгече чейин біз сөзүбүздү анда эмесе улай берели дагы бир жолу кайрылам айланып кетейіндер айланып кетейін жастар қызу кандуулукка алдырбайлык құрал көтөрбөйлүк қол көтөрбөйлүк элибизди жерибизди жақсы сақтап келечектеги урк ұрпақ, ұрпақтарға өткізіп беру біз үшін аманат ошон үчүн ойлонуп туруп терең терең ойлонуп анан иш кылалык ассалому алейкум ажатканага бараарда эки үч метр калганда бисмилланы айтып кирүү туурабы деги эле ажатканага кирүү тартибин айтып коесузбу устаз ажатканага кирип баратканда ошол ажатканага киргендин дуба суро кудай таалам о жараткан жин ә, шайтандаын жамандыгынан сакта деген ә, дуа бар ошол кирип баратканда бир эки метр калганда кирип баратканда окусаңыз боло берет ассалому алейкум менин суроом азыркы учурда элди митингке митингтен, ә, митингтен сактап калууга же биринчи ә, биринчи сабо дейт бирок биздин элибиз аны укпай жатышат эмне кылсак болот чоң рахмат бүгүн пайгамбарыбыз саллаллаху алейким васалам айтат фитна болгон учурда ә, ошол нерсени өзүн биз бузкулукту колубуз менен колубуз менен болбосо сөзүбүз менен сөзүбүз менен болбосо жүрөгүбүз менен тыйышыбыз керек бул мисалы үчүн өзүңүздүн балдарыңыз бар кыздарыңыз бар колуңуз менен тыйып кое турган балам кел ке отур деп отургузуп кою отурган учур ушол нерсе кол менен тыйсак болот ал эми андай болбойбу мол фитна учурда үйдөн чыкпай олтурганыңыз дурус бизде жетекчилерибиз дагы кайра кайра кайрылып атат эл башкаргандар кайра кайра кайрылып атат мына баарыбыз үйдө отуруп кудай таалага жалбарсак кудай таалам мүмкүн жакшылыкты берер анан ар кимге курал болбойлук өзгөчө жаштар көп нерсени билбейт акылыңар көп нерсеге жетпейт ошондуктан жөн эле бүгүнкү күндө курал болуп калып атасыңар ошондуктан терең терең ойлонуп иш кылыш керек митинг кылган туурабы митинг эгерде элдин талабы ә, жүйөлүү нәрсе болған болса бұл басқа жөн ел өзүнүн баяғы талабыны өзүнүн ә, суранычыны білдірген болса. одан кейін жөн эле монтип алып бүгінгі күнде мына бүгін, бүгін тынчтык деген бұл чоң неямат кээ бир мамлекеттерде бүгүн тынч отуруп суу иче албайт могу сууну тынч олтуруп суу иче албайт бир мүнөттөн кийин мен өмүрүм жашаймбы же жашабаймбы караңгы күндө жашайт эгерде ушундай қыр... абал менен келсек кудай сактасын биз дагы ошол абалга барып калышыбыз толук ыктымал ошондуктан жакшылыктын ә... тынчтыктын неоматын сезелік. алтындың барқыны колубуздан кеткенде эмес мамлекет мамлекеттүүлүгүбүздү элибизди жерибизди сактап калалык анан кейін төрт алкаш биригип алып эле же төрт бизнесмен бір, бір, бай биригип алып эле митинг кылабыз тиги кылабыз бул кылабыз көтөрүлүш кылабыз деп айтуу албетте бул акмактык бул эл душманы журт душманы дин душманы ыймандын душманы кудай таалам мындай болуудан маулит айлары качан башталат маулит айлары ал жазга маал жазга маал башталат рахмат балам миң миңге болсын зияда болсун аллах ыраазы болсун сизден эштип турузалла таала сиздерден да ыраазы болсун жаратканга көп көп дуба кылалык жок эле дегенде кудай таалага жалбарып дуба кылалык ушул үйдө отургандар дегенде кудай таала о алла таалам ушул элибизге жерибизге тынчтык бергин баягы байларга баягы мансапкорлорго кудайым өзі инсап берсін жүрегіне ыйман берсін деп құдай тааладан жалбыралык ушулар карапайым элде эч кандай күнөө жок күнөө могул мансапкорлордо могу байларда елге ақша берип жас балдарды бүгін ақша берип алдап алып чыгып алып монтип кыргын кылып ганы албетте бул журт душманы журт душмандарына эл душмандарына алдынбайлык ассалому алейкум менин суроом эгер ажырашуу болду официально документте кол койгон бирок жооп жазып берген эмес кандай болуп ү кандай болот үч жыл өтсө өттү дейт бул маселе талак маселеси боюнча негизи суралбайт телевизордон радиодон суралбайт талак маселесине ушул муфтиятка дин башкармалыкка келсең ошол жерден жооп беришет бирок кол койгондо негизи ә, бир талап түшүп калышы толук ыктымал ошондуктан келип тактап алганыңыз дурус ассалому алейкум митингте өзүбүздүн элибизге ок аткандарды кандай карайсыз албетте ок атуу пайгамбарыбыз айтат сибабл фусуқ мусулман менен мусулман айтышуу сөгүшүү тилдешүү бул паасыктык дейт аны менен урушуу согушуу бул капырдык дейт бир бирибизге бірімізге оқ шығару бирибизге кол қол көтеру бирибиз менен өлімге алып барғанға даяр болу бұл қапырдық динден шығып қапыр болады Бұға жаназа түшпөйт адамдар менен елге келіп, эл менен согушуп күнөөсү адамдарды атқылап күнөөсү жоқ адамдар менен согушкан адамдарга буларга жаназа түшпөйт ыймансыз кетет капыр болуп кетет келечеги кудай андан сактасын балким түбөлүктүү тозокто калып калышы толук ыктымал ассалому алейкум баягы күнкү митингте қаза болгон жаш балаға кандай сурак болот рахмат эми жаш бала кандай абалда өлдү биз каяктан билебиз кудай таалам эми күнөөсүн кечирген болс күнөөлөрү болсо күнөөсүн кешірген болсун егер соо иш кылып жүргөн болсо кудай таалам ал баланын даражасын бийик кылган болсун күнөөлөрүн кечирсин ата энесине сабыр берсин эми 18-19 он тогуз жаштагы ушундай чыгаан али миң гүлүнүн бир гүлү ачыла элек жаш алып чыгып алып курмандыкка салып берген адамдарда күнөө негизи ушуларды ушул жолго жеткирген алып барған, ошол нерсеге даяр кылган эл адамдарда күнөө кудай таалам бұл, бұл дүние қайтар дүние дейді бул дүние кайтар дүнүйө бүгүн сен бирөөгө ок аттыңбы эртеге сага бирөө ок атат бүгүн жырткыччылык менен бүгүн ә, баягы ә, айбанчылык менен бүгүн каракчылык менен бийликке келсең эртеге дагы сен дагы ошонун кейпин кийесиң сен дагы каракчылардын жолу менен сенин да каның төгүлөт сенин балаңдын каны төгүлөт ошондуктан бул қайтар кайтар дүйүйө Ойлы ойлық 5 күндүк дүйнөдө анан кетейин деп тынч жашайлык ынтымак жашайлык биримдик жашайлык бири бирибизди сыйлап жашайлык анан беш күндүк дүнүйөдө болбогон нерсеге алдырсак бүгүн эмне кылсаңыз эртеге ошол нерсени көрөсүз кудай таалам бузукулуктан сактасын ассалому алейкум эртең менен суукта гусул алганга шарт жок болсо таям гусул деп ниет кылып баымдатты окса болобу ошентип уктук эле айрыкча нарында суук м суроо ар дайым көп келет мен кайрылат элем ар дайым үйгө душ банья құру ар бир бүгінгі күнде мен ойлойм бір важип деңгейіне чыкты ар бир үйдө душ душ туалет болуш керек үйдүн ичинде бир койду сатсаңыз ошол үйүңүздүн ичине туалет душту куруп аласыз үйлөнөөрдөн алдын келин алыштан алдын үйүңүзгө шарт түзүңүз урматтуу мусулман бир туугандар биз кыргыз калкы ушул Мал деп мал деп ақша деп байлық деп жүріп ден соолугубузду жейбиз анан кийин суыққа шығып, малды қош-қош деп қойлардың арасына кіріп алып кышында чилдеде қойлардың арасына жуунп жүргендер тағы деле жоқ емес азыр жыйырма биринчи кылым он миң сом менен үйіңіздің ичинде татынакай бания құрыңыз татынакай жуунганга шарт түзіңіз анан кейін ошонун ичинде татынакай балдарыңыздын өзүңүздү ойлобосоңуз келечегиңиздин келечектеги урпактарыңыздын балдарыңыздын неберелериңиздин кызрларыңыздын келечегин ойлоңузчу үйүңүздүн ичине татынакай душ құрып алыңызчы анан кейін жыйырма биринчи кылымда деле баягы малдын короонго кирип алып малдардын арасында койлордун арасында жуунуп качанга чейин ушинтип темселеп өзүбүзгө өзүбүз суук өткөзүп анан кейін кусулга шарт жок жууна алсак болобуд качанга чейин темселеп жүрөбүз ошол маселени биз кыргыздын эркектери кичине ойлонушубуз керек ар бир үйдө ар бир ә, жашоо шартын түзсөк болот болбогон сумма акча кетет беш миң сом алты миң сом акча кетет бир койду сатың дагы тез душуңузду үйдүн ичине куруңуз анан кийин бул суроолорду балким сурабай каласыз нася алса даарат Нас бузулабы насоя алса даарат бузулбайт раматылык чубак ажыбыз айткандай малдын тезегин уйдун тезегин уйдун богун жесеңиз дагы даратыңыз бузулбагандай эле нас чексеңиз дагы тамеки чексеңиз даратыңыз дааратыңыз бузулбайт бирок арам иш кылган болосуз күнөөкөр болосуз саламатсызбы жин шайтандар жөнүндө кененирээк айтып бериңизчи жин шайтандар жөнүндө бир телеберүүлөрдө биз кенен айтканбыз жин шайтан, жин шайтандар деген жин шайтандар ааламы деген китеп жазган элек ошол китептерден карасаңыз үкенен маалымат аласыз ассалому алейкум устазым айкүнүө жетип бирок думчугуп чарчап калган ымыркайга жаназа окулбайт дейт ат да койбойт дейт куран окуганда аты жок болсо эмне деп багыштаймын рахмат эгерде баягы бала өлгөндө өлүп төрөлгөн болгон болсо ага куран окуштун кажети жок ал баланын күнөөсү жок соопко муктаж эмес ошондуктан ага куран окуштун деле кажети жок урматтуу телекөрүүчүлөр бизде тыныгуу бар экен тыныгуудан кийин кайра жолугабыз бизден алыстабай туруңуздар Дабыр бир жолу алейкум, алейкум кадырман Бүгін біз қырғызстандағы, қырғыз еліндегі, қырғыз еліндегі қырда кырдаал боюнча ә, сөз кылып жаткан учурубуз пайгамбарыбыз салаллаху ә, алейкум ә, салам, мұсылмандарды бөлініп жарылудан, ә, еліне, жеріне қайтарған кылуудан кайтарган адам ақылды адам ә, Бұл болбогон ақча үчүн миң сом үшін, эки ә, сом үшін сатпайт бүгүнкү күндө элди дүрбөткөн элди улут ұлыт улутка уруу урууга бөлүп элге кыргыз элине тынчтыкты каалабаган кыргыз элинин жерини жок болушун каалаган күчтөр жок эмес ошондуктан мындай күчтөргө биз кыргыз эли жол, жол бербешибиз керек жаштардын атын жамынып алып баягы кейлер жүрөт жаштардын атын жамынып алып каяктагы баягы элибизге жерибизге кыйянат кылгандар жүрөт ушуларга алданып калбайлык жаштар акылыбызга келелік эсибизге келелік, урлық кылбайлык элдин мүлкүнө кол салбайлык мамлекетибиздин келечегине балта чаппайлык ойлонолук анан кетейиндер урматтуу ата энелер урматтуу аксакалдар урматтуу аталар урматтуу апалар балдарыбызга неберелерибизге жакындарыбызга эскертелик балдарды моундай бузукулуктан сактайлык ар бирибиз бүгүнкү күндө ар бирибиз жоопкербиз ар бир кыргыз жараны жоопкер пайғамбарымыз күллікүм раин пайгамбарыбызар бириңер жоопкерсиңер деген сөз бүгінгі бүгүнкүгө аябай дал келіп тұрған турган әр ар бирибиз жоопкербиз жоқ еле дегенде токсонго чыккан ак сакал үйүндө отурса жок дегенде құдай таалага жалбаруусу парыз болып тұрған учуру күші жеткендер колунан күш кубаты келгендер ушул өзүбүздүн элибиздин жерибиздин тынчтыгын сақтағанға салымын қош бүгінгі күнде атайын ә ыктыярчы ыктыярчы жигиттерибиз келип мына бишкектин бишкек шаарынын тынчтыгын сактаган ош шаарынын тынчтыгын тынчтыгын сактаган кыргыз элинин бейпилдигин тынчтыгын сактаган мына чыгаан ыймандуу жигиттерибиз жүрөт күчүбүз барда монтип буларга жардам берелик ойлонолук жок эле дегенде алла таалага жалбарып дуа кылалык ассаламу алейкум мен буюрса ноябрь айында төрөйм молдого дем салдырып алсам болобу төрөрүмө жакын боло берет Өз негізі ең жақсы өзіңізге өзіңіз дем салғаныңыз дұрыс болады, өзіңізге өзіңіз дем сала болсаңыз дем салдырып алсаңыз боло берет алейкум ичим толы арман чоң жалған менен жүрөм Қыжалаттан оору болдым қантсем намаз оқиымын, ар бир намазда суранам бірақ күндөн күнге қиналып жатам сіздерге кантип қайралам ар бир адамдын ичинде ішінде, ушул ичиндеги арман толо сизде деле ойлобоңуз ар бирибиздин ичибиз толо арманга толо болушу болу мүмкүн умар радияллаху анхуга бир адам ушинтип ичиндеги арманын айтқаны барат үйүндө үй бүлөсү аялы жардам бербей умар радияллаху анхунун үйүнө барса умар радияллаху анхунун аялы менен дарбазанын сыртынан аялы менен урушканын көрөт анан кайра эшик какалап анан баягы добуштарды угуп кайра кетип атса умарчы емне келдің дейді мен сол үй бүлөмдүк маселе менен келсем сенин үй бүлөңдөгү маселе менин үй бүлөм дагы чоң экен деп айтат ошондо аялым менин кийимимди жууса тамагымды кылып берсе моундай кылып берсе моундай жакшылыгын кылып берсе анан кантип ага мен анча мынча нерсесин көтөрүп койбойн дейт ошо сыңарындай ар бирибиздин ар бир адамдын ичинде толо арман болушу мүмкүн бул жашоодо сыноо жашоо ооруп калышы мүмкін бирөө ә, туура емес ә, сөз сүйлөшү мүмкін фитна болушу мүмкін ден соолугуңуз начар болушу мүмкүн сыноо сыноо жашоо ушул шүгүр дейлик тынчтык бардыгына шүгүр дейлик элибиз барына шүгүр дейлик жерибиз барына шүгүр дейлик колу бутубуз аман экенине шүгүр дейлик көзүңүз көрүп жатат ушуга шүгүр дейлик бутуңуз басып жатат ушуга шүгүр дейлик э баарына шүгүр адам баласы ушундай экен колундагы көп байлыкты көрбөй болбогон нерсе үчүн нааразы болуп жүрүп кыйналып жүрүп кыжаалат болуп жүрүп өтүп кетет экен ошондуктан Келіңіздер келиңиздер ойлы ойгонолук өзүбүздө колубузда бар алтынды баркына жетели демекчимин қылса кылса жоқ, жоқ болбайды бұл іштің бардыға арам болбой шариятыбызда бұл нерсеге ә, тыю салынат ассалому алейкум күйеуім боюмда барда екі балам менен жооумду беріп қойған. Емін чын ә, көңілімден емес дейді бирок мен ә, төркүнүмдүкүндөмүн туурабы ошал Ә, бул талак маселеси боюнча урматтуу ә, көрөрман ушул ә, дин башкармалыкка келип кайрылганыңыз болады болот ә, бул жерден кантип айтқан эмне деп айтқан эки тарап укпай сайын бир чечим ә, чыгаруу мүмкүн эмес ассалому алейкум менин күйөөм менен жакшы жашайбыз бирок кайн энем менен жашашымдан ыраазы болот күнга кандай карайсыз нааразы болуп жатат жашообузга бул дүнө кайта дүйнйө кайненеңиз менен жақсы мамиле кылыңыз кайнэнеңизди ұрматтаңыз Егер күйеуіңіз кайнене ошол апам менен жашайбыз десе апасы менен жашаңыз сыйлаңыз ұрматтаңыз Бұл дүние, қайтар дүние, эртеге эле ушул сіздің сиздин келет Егер сыйласаңыз сый көресіз, кордосоңуз кордолосуз ошондуктан ә ошол күйеңіздің бейші апасы тозогу апасы ал қарыған ұлуларды сыйлашығыз керек эч качан аларды керек айтканын кылыңыз кайнеэнеңизди сыйлаңыз Саламасыздар менің күйөөм өтіп кеткен ал өлер алдында қан құсып өтті өтті ошоның сен түшіндіріп бериң аллах разы болсын эми адам оорушу мүмкүн ичинде кандай бир оору болушу мүмкүн кан кусуп өлүшү мүмкүн ал нерсе эч нерсени туюндурбайт кудай таалам эгер момун мусулман болсо күнөөлөрүн кечирген болсун даражасын чоңойткон болгон болсун ассалому алейкум кичинекей баланы бирөөнүн эти менен бирөөнүн эти e менен эмдесе болобу эмдөө e деген бұл ошол құран оқып дем салу деген сөз одан кейін ет менен башка нерсе менен дұрыс емес егер де балаңызды эмдегиңиз келсе құран оқытыңыздар куан өзіңіз дем салыңыз құран окуңуз ошол ең чоң жакшы ә, болот ассалому алейкум дааватка сиздин көз карашыңыз кандай дааватка менин көз карашым сонун ә... -баласы, әрбір адам баласы ар бир адам өзүнүн билгенине чакырыш керек жамандыктан чакырып жакшылыкка чакыруу ар бирибиздин милдетибиз кимде ким жамандыктан кайтарбаса жакшылыктан жакшылыкка чакырып жамандыктан болса, ошол коомго бале келет ошол коомго бале бүтүндөй баарына келет ошондуктан ар бирибиз даабатчы болушубуз керек ар бирибиз жакшылыкка чакырышыбыз керек ар бирибиз жамандыктан тыйышыбыз керек ассаламу алейкум сізге дуба қачан ешқашан качан алла ыраазы болсын қырғыз кыргыз элим қырғыз кыргыз журтум оорубасын элибиз аман болсын есен болсын сіздер оорубаңыздар сіздер бізге жақшылы тілесеңіздер құдай таалам сіздерді сыйласын сіздерді урматтасын сіздердің даражаңыздарды бийик кылган болсын. менин ілім алгым келет бірақ шартым жок шартым деген шартым жоқ деген болбоған Ә, Шылто шартыңыз бар оқыңыз китеп оқыңыз күндө китеп окуганыңыз ошол илим алганыңыз күндө ә, беш минут сайын он минут сайын мечиттин имамына илимдүү билимдүү адамга убакыт бөлгөнңүз ушол илим алганыңыз илим алганга эч кандай шарт жок деген бүгүнкү күндө ал сөз айтылуу мүмкүн эмес ассалому алейкум дамула мен кыздуу болдум атын альбина койдум китепте барбы альбина деген жақшы ат жакшы эле ат коюпсуз талам қызыңыздың өмірің өмүрүн узун болсын, болсун чын ден соолук берсин элибизге жерибизге динибизге тилибизге кызмат кылуучу уул кыздардан кылган болсун ассаламу алейкум бир туугандардын ортосунда акчалай карыз болуп бербей жатса акыретке канчалык кыйын болот түшүндүрүңүзчү қарыз деген бул эң оор амалдардын бири ең оор күнөөлөрдүн бири ушул карыз кудай таалам баардык нерсе күнөөлөрдү кечирип салышы мүмкүн бирок карызды кечирбейт ошол адам өзү кечирмессе ошондуктан карыздан сактаналы корколук карызды убагында төлөйлүк кудайдан корколук баардык намаз окубасаң кээде бир чоң күнөө кылып койсоң кудай таалам кечирип коюшу мүмкүн бирок карыз кечирилбей калат ошондуктан карыздан тез кутулуш керек ассалому алейкум намаз окуйюн дейм намазға тақыр бел байлай албай жатам емне қылсам болады шайтан айнкантип арылам эрктүү болуңуз күшті болуңуз намаз окуй албай атам дебей окуй алам деп азыр баштаңыз дароо баштаңыз чөйрөңүздү өзгертіңіз достарыңызды өзгертіңіз намаз окуган адамдармен дос болыңыз намаз окуган адамдарға көп зиярат кылыңыз ассалому алейкум намазды калтырып оқса емне болып чоң күнә болады, намазды калтыруу намаз қою намазға қайта кайдыгер қарау чоң күнөө болуп эсептелинет ошондуктандепкелет намазга кайдыгер болгон адамдардын адамдар тозокко болсун деп келет куран каримде ошондуктан намазга кайдыгер карабаңыз ассалому алейкум апам намаз окуй албай жатат дуба кылып коесузбу хидаят берсин кудай таалам апаларыбызга иман берсин инсап берсин намаз оқығанына тура жол сөйлегенге тура жолду көргенге кудай таалам инсап берсин ассалому алейкум мен арак ичкен эмесмин бирок мен курактуу инсан мурун арақ көп арақ ичип жүргөн эми келип алып мага мусулманча үйрөтө берет буга кандай карайсыз адам баласы кээде адашып жүрүшү мүмкүн анан кийин башка бир нерсени үйрөнүшү мүмкүн алкаш болып жүріп анан кийин кайра адам болуп кеткендер бар ошондуктан ал мен ойлойм туура эле нерсе илгери арак ичкен эми жакшылыкка чакырбайын деген сөзі чакыру, қылсаң, ал, демейім, сөз эмес жакшылыкка чакыруу тооба кылсаң ал күнөөнү кылбагандай болуп каласың ошондуктан мурун күнөө кылган элем эми муну айтсам болбойт деген сөз бул туура эмес илимсиз билимсиз адамдын сөзү ассалому алейкум мен жакында үйлөнөйүн деп атам сүйлөшкөн кызым намаз окуйт мен оку мен окубайм дейді намаз оқыңыз, құдайдан қорқыңыз намаз оқыңыз намаз окубаган чоң күні намаз окусаңыз жақшы жашайсыз бактылуу жашайсыз жүрегіңізде тынштық болады бейпилдик болады намаз оқыңыз құдайдан қорқыңыз араб тілін кошуп окуганда тантырап оқып жатам тажбитин түшүнөм бирок арабча оқып жатқанда ептеп септеп кошом бұл емне үчүн мындай эми башка тилди үйрөнүү оңой эмес башка тилди окуу оңой эмес ошол адам кээ бир адамдар шер окуйт аларга бир сооп дейт кыйналып окуганга эки сооп дейт ал окугандыгы үчүн бир сооп анан кыйналып окугандыгы үчүн бир сооп ошон үчүн сиз сооп алып атасыз кудай таалам сизге жардам берсин ассалому алейкум тамактан ашкан күрүчтү итке берсе болбойт дейт ошол туурабы туура эмес эгер ашып калган болсо Ырғы бербестен мусорға таштабастан жоқ дегенде малға итке беришибиз керек ассалому алейкум тақсыр, аллах таала сізге ұзын өмір берсін, сіздің үй аллах таала бақыт ырыс берсін, менің атым бекбол азамасыз бекбол алла таалам сізден де разы болсын, құдай тағала өміріңізге береке берсин элибизге жерибизге динибизге кызмат кылуучу чыгаан уулдардан болуңуз ассаламу алейкум с менин суроом төмөнкүчө азанды кыргызча маанисин айтып бериңчи аллах ыраазы болсун аллаху акбар деген сөз алла улуу деген сөз күбөлүк берем алладан башка сыйынууга татыктуу зат жоқ деп келет күбөлүк берем мухаммед пайғамбар деп келет намазга намазға намазга келгиле келгиле құтылғыла құтылғыла баштал намаз башталып қалды намаз башталып калды алла улук алла улук деген сөздөр ба тумар туралы айтып берсеңиз ба сапарда сүннөт намаз касыр окулабы тумар тағыну туура емес тумарды тағынбай қойғаныңыз құдай таалага ішенгеніңіз құдай таалага жалынбаганыңыз турусураак ал эми сапарда сүннөт кыскартылбайт парыз намаз қысқартылып окуйт сүннөт намазды толық оқисыз атам апам ооруп жатат дуба қылып коюңузчу алла таалам аталарыбызга апаларыбызга иман берсін инсап берсін ден берсін ұзын өмір берсін құдай кудай таалам қылған біліп қылған калган қылған күнәлерін кешірсін ешқашан качан өз ешқашан качан зор болсын вақия сөзін арабча оқи албаймын қырғызша кыргызча жазылганын иза болобу вақия деп болотту окуй берсеңіз болады арабча окуй албасаңыз ушинтип окулганын окуй берсеңиз боло берет Бір туғаным карыз бирок мен аны кештім, алла жөнүндө бир тууганыма айткан жокмун анын билиши зарылбы же айтып коюшум керекпи айтышыңыз шарт эмес балким эгерде жүрөгү кысылып кыйналып жүрсө ушул кыйналбасын десеңиз айтып койгонуңуз дурус бирок айтышыңыз шарт эмес кудай таалам сиздин тапканыңызга береке берсин алла таала ыраазы болсун андан кейін мүмкін мүмкін болса кийинки суроолор болса кийинки суроолорго өтөбүз суроолор жок болсо биз өзүбүздүн темабызды улайбыз ассалому алейкум апам өтіп кеткен тирүү кезінде ыраазычылыгын ала албай калгам канткенде ыраазычылыгын ала алам аябай ойланам апаңызға көп көп дуба кылыңыз апаңыздын атынан кайрымдуулук кылыңыз апаңыздың атынан жақсылық кылыңыз апаңыздың бир туугандары менен жакындары менен достору менен жакындары менен мамиле кылыңыз ошонда кудай буюрса ыраазычылыгын табасыз асалам алейкум ұстаз хасирет деген аттың мааниси қандай хасрет деген аттың маанисини өкүнүчтүтү билбейт екенмін кешірім сұраймыз ассалому алейкум ұстаз, сіз аябай чубак ажыбызга окшоп қалыпсыз. алла разы болсын. Азырғы қырдалға эмне айта аласыз алла таалам ыраазы болсун чубак устазыбызды құдай тағала өз ырайымына алған болсын. бүгінгі қырдал олуттуу оор қырдалда кырдаалда турабыз баягы ел бузарлар жұрт бузарлар келип ушул кыргыз элин бөлүп жарганга аракет кылып жаткан учуру ошондуктан бул нерсеге жол бербешибиз керек эл жаштар жигиттер ойлонушубуз керек ар бирибиз дуба кылышыбыз керек ар бирибиз балдарыбызга жакындарыбызга айтышыбыз керек баягы каяктагы кейлерге каяктагы кыргыз элине жат болгон түшүнүктөрдү жүргөн адамдан ээрчип қаяқта батыштын идеологиясын көтөрүп жүргөн ә, дин арқасынан арқасынан ээрчип барганыбыз әлбетте бұл туура емес, ақылсыздық, ақмақтық, қарақшылық деп Құдайдан кудайдан корколу ойлонолу ә, біз шындық тарапта элибиздин жұртымыздың қызықшылығын ойлаған болушубуз керек ассаламу ә, алейкум уста сиз бұл суроого жауап берді окшойт кудай разы саламатсызбы күйөөм үч талак деп айткан мен андан кийин төрөдүм төрөдүм балам эки жашта азыр чогу жашайбыз сиз менен байланышса болобу бул талак маселеси боюнча телевизордон суралбайт урматтуу көрүүчү ошондуктан бул маселени ушул дин башкармалыкка келсеңиз дин башкармалыкта атайын он бешинчи кабинетте ушул атайын адистер ушул суроолоруңузду чечип беришет саламатсызбы бай жигитке турмушка чыксам деп ниет кылам жаман эмеспи албетте ыйманын да кошо сурайм жооп берип кеттиңиз рахмат пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи айтат адамга адам ушул үйлөнгөндө жолдош жар тандаганда төрт нерсесине тандап үйлөнөт дейт мал мүлкүнө байлыгына мал мүлкүнө байлыгына ата тегине ыйманына одан кейін аяқ حادثін аяғына фазфар бизатиддин сен имандылуғын таңдағын антпесең, кейін жер қолың жер сіпілеп аттың қылып қаласың. Фазфар бизатиддин илля тарибат едак деп келет хадисте. Сен адамдын сулуулугуна байлыгына ата тегине ыйманына карап үйлөнөт ошондуктан сен эң оболу ыйманына карагын деп айткан албетте ыймандуу сулуу байлыгы бар бар шарт табылса албетте нур үстүнө нур болот эң оболу эң биринчи ыйман болуш керек ассалому алейкум байкем байкем мечет келип мас болуп алып апамды сөгөт үйгө тынчтык бербейт эмне кылсак болот шақырыңыз жақсылыққа шақырыңыз жамандықтан қайтарыңыз, ә, өзіңіз намаз оқыңыз, намаз окугандардын менен дос кылыңыз адамдарға алып барыңыз ә, жақсы адамдардың сабактарын алып барыңыз ушул ә, арақты таштағанға тура жолго келгенге жапатырма тырмак керек жардам беришибиз керек ассалому алейкум қыздар күйеуге шыққанда башында жолугу менен фата көйнек кийсе неке буюрбайбы жок бул никеге тиешеси жок нерсе бирок ошол баягы башка диндин башка улуттунбая жарым жаңалаш кийинүү же ушул денесин ушунчалык баягы башка адамдарга көрсөтүү албетте булардын баардыгы турус эмес касыр деген кандай намаз касыр деген ушул адам баласы сапарга чыкканда үч күндүк үч күндүк үчтөн үч күндүк узун сапарга чыкканда намазды кыскартып окуйт эки төрт рекеттүү намазды эки ракет намаз оқиды ошону қасыр намаз деп қояды ассалому алейкум ұстаз, мен орым дуа қылып қойыңызшы алла таалам ооруңузга шыпаа берсін Құдай таалам ошол орыңыз себепті күнөөлөрүңүздү кечирген болсун даражаңызды көтөргөн болсун чын ден соолук узун өмүр берсин сизге ассалому алейкум ұстаз сиз садыр жапаровко кандай қандай қарайсыз. алла таалам элибизге ә, жерибизге тынчтык берсин бейпилдик берсин эгерде мыйзам жолында болған болса мыйзам жолу менен келген болған болса барбыз ошол мыйзам жолунда келген адамды сыйлайбыз урматтайбыз садыр жапаров негізі ыймандуу жакшы жигит деп билебиз ә, анан кийин бүгүнкү кырдаалда кандай кырдаал болуп атат бул маселе өзүнчө бир өзүнчө ойлонучтуу ойлонто турган бир маселе құдай таалам элибизге жерибизге тынчтык берген болсун эгерде ушул жигиттин ошол агабыздын келип ушул мамлекетибизге элибизге жерибизге келип тынчтыкты бейпилдикти орнотуп баягы мурунку бейпилдик тынчтыкты алып келиш колунан келген болсо биз ошол жан үрөп колдойт элек бүгүнкү бізге бизге керек емес, кайсы бир кызыкчылык керек емес бүгінгі күндө бізге ушул элибизге жерибизге тынчтыкты алып келген адам керек элибизге жерибизге бейпилдикти орноткон адам керек егер ушул адам ушул нерсени кыла болса болсо ал ә, адамды биз адамга каршылыгыбыз жок ә, анан баягы эптеп ә, келип мансапка жетүү же башка нерсе болгон болсо кудай таалам мындай нерседен сактасын бүгүнгө чейин биз ә, құдай таалага жалбарабыз құдайдан сурайбыз құдай таалам эми элибизге жерибизге жақсы иманды құдайдан корккон ушул адамдардың келишин насип қылған болсын фитнадан сақтасын бузукулуктан сактасын жараткан кудайым өзүбүз бізге ишибизге ийгилик берсін мамлекетибизге тынчтык берсін мен он жаштамын намазды баштағам намазымды толық оқи албай қаламын эмне қылса эмне қылса болот он жашта болсаң азамат моундай жаштарыбыз намазға ә, беріліп тұрғаны, ә, бұл чоң нәрсе ә құдай таалам сага ийгилик берсін денсаулық соолук толық толук окуганга аракет кыл ассалому алейкум өлген кишилер түшкө кірсе эмне болот өлгөн киши түшүңүзгө кирген болот түшүңүз түлкүнүн богу түшкүгө ишене бербеңиз түштү ар айта бербеңиз өзүңүз сактаңыз жаман түштү эч кимге айтпайт жакшы түштү жакшы көргөн адамдарга айтат башка адамдарга айталбайт ассалому алейкум энемден калган эски бешик бар эле сынып калган өрттөп салса болобу рахмат жоқ нерсе неге де сақтап баяғы жасап койгонго оңдоп койгонго болса болсо баягы елгерке апабыздын илгерки энебиздин бир берекеси бір баяғы естелік дегендей жакшы нерсени мақсатты болгон болсо сактап койсоңуз болот өрттөй еш нерсе болбойт Менің балам 16 алты жашта көзіне бір нерсе көрініп жатат уктап жатқанда аябай кыйнайт екен оозума келіп қайра шығып жатты дейді бул эмне кандай жана кимге кайрылсак болот рахмат алла ыраазы болсун менин ә... бул мен суроону биринчи суроону жакшы түшүндө элек экинчи суроо алмашып кетти кечирип коесуздар ассаламу алейкум Са саху сажда бир гана важип намазга жасалабы жок сажда саху деген сөз бул унутуу деген сөз адам баласы унутуп калганда адашып калганда эки ә... рекет эки жолу сажда кылат ушул нерсени сажда саху дейт қанша кімден кейін қасыр намазы окулат егер толук окулса күнөө болобу толук окулган ханафи масхабында толук болса, күні күнөөкөр болады. аалымдарыбыздын арасында ә, 90 километр деп айтылып жүрген, ақырқы аалымдарыбыз ә, бүгін ә, фат, ә, алымдар кеңесі жүз жыйырма километр деп фатуа шығарған Менің балам ә, 16 алты жашта көзіне бир нерсе көрүнүп жатат ұқтап жатканда аябай екен екен. Ә, балаңызды Құран оқысын, өзі Құран оқысын, өзіңіздер үйгө құран оқыңыздар үйде құран Ө... молдокелерге алып барып куран қойғаныңыздар дұрыс болады болот баягы эгерде үйдө куран окулбаса үйде намаз окулбаса ошол үйде жин басат ошол үйдөгүлөргө жин кіріп кетиши мүмкін ошондуктан үйде куран оқып намаз оқып туруш керек саламатсызбы мен дары ичип боюмдан түшүрдүм канчалык қылдым, құдай кудай кечиреби чоң күнөө қылдыңыз адам өлтіргендей чоң күнөө қылдыңыз құдай таалага көп көп жалбарыңыз кудай таалам күнөөңүздү кечирген болсын көп көп ыйлап ыйлап туа кылыңыз адам өлтіргендей чоң күне қылдыңыз ассалому алейкум ұстаз сізге жана элибизге жана үй бүлөмө бир туугандарыма дуа кылып коюңузчу алла таалам сиз үй бүлөңүзгө өзүңүзгө чын ден соолук берсин узун өмүр берсин жаман көздөн жаман сөздөн сактасын ассаламу алейкум черный тюменге кандай карайсыз черный тюмень бул өлүмдөн башка баардык нерсеге даары деп айтылынган ошондуктан черный ә, тюмен көп нерсеге даары ассаламу алейкум саламатсызбы мен хиджаб кием бирок баянда байкабай калыптырмын үйгө жездемдер келип калыптыр анда менин жолугум жок эле эми эмне болот ошол жөнүндө кичине маалымат бере аласызбы чоң рахмат алла ыраазы болсун эгер байкабай ошол нерсе ооруп калган болсо эч нерсе эмес атайылап ачык чачык жүргөнүңүз күнөө болу Абрат, абратыңызды көрсөтүп койдуңуз күнөөкөр болуп калдыңыз деген сөз экинчи кайталабаңыз ал нерсени мен 15 беш жаштамын мектептен жаман оқыса эчтеке болбойбу мектепти мыкты окуңуз мектепте мыкты окуган болсоңуз ийгиликтүү болосуз мектепте мыкты окуган адам башка жакта дагы мыкты болот ошондуктан мектепте жаман окубаңыз орусчаны мыкты окуңуз математиканы мыкты окуңуз мектептин ар бир сабагын мыкты окуңуз аттен кылбайсыз балакат жашоого жеткенде намаз окубай кийин окуса эмне болот ал мурунку намаздан кантип казан намазын окубай намазды намазда намаздай эле кылып балагатка жеткенден кийин намаз окубай коюу чоң күнөөлөрдөн болуп эсептелинет мурунку калган намаздардын казасын окуйсуз парыздардын казасын окуйсуз ассаламу алейкум малаали курдистанидагы тууралуу маалымат мала али курдистандагы тууралуу маалымат бере кетиңизчи рахмат мала али ким экендигин менде маалымат жок экен кечирим сурайм андан кийинки суроону берсеңіздер ассалому алейкум түшүмө чубак ажы кирип жатыптыр не болады түшіңізге чубак ажы келген болады жақсы адамдар кирген болсо жакшы адамдарды түшүнгөн болсоңуз кудай таала бул жакшылык жакшы нерсе ә, бәлкім сізді намаз оқығанға такаба болғанға жақсы болғанға шақырып аткандыр намаз оқыңыз көп көп дуба мен намаз оқи албай жатам кантсем болады намаз оқыңыз эрктүү болуңуз күшті болуңуз намазға кайдыгер карабаңыз намазды тез окуп баштаңыз бүгіннен калтырбаңыз Құдай таалам бізге менен бізге өмір берді ушул өмірді текке кетирбейлик намазымызды оқиық ассалом алейкум мүрзөгө барып зыят қылса болобу жана ыйласа күнөө емес рахмат мүрзөгө зыярат қылса болады өлүмдү эстеп ушул жерге барып мен дагы өледі экенмин құдай тағалам күнәлерім кешірсін деп ойласаңыз боло берет анан бетиңизди тытқылап құдай тағалаға наразы болып ойласаңыз әлбетте бұл болмайды ассалому алейкум ұстаз бір біз құрған имарат жол тарапқа 1 метрдей шығып кеткен имарат құрылып бүтүп қалған эми элдер бир метр киргизүүнү талап кылып жатат албетте элдин эгерде элдин өткен өткөн болсоңуз бул чоң күнөө ә, талаптарды аткарыңыз ошол ә, бирөөнүн жерин тартып алуу кыямат кайымда ошол жети кабат жер адам баласынын мойнуна жүктөлөт дейт ошондуктан бирөөнүн акысына кирип кетүүден кудай сактасын өзгөчө айыл жергелеринде ушундай бир карыш бир метр жер талаш уруш ушундайдан кудайым өзү сактасын сиз өтпөңүз сиздикине өтүп кетсе макул а сиз бул жака өтпөңүз ассалому алейкум күйөөм күйөөмө хидаят берсин дуба кылып коюңуз устаз алла таалам күйөөңүзгө хидаят берсин инсап берсин ыйман берсин намаз окусун кудайдан корккон такубадам болсун ассалому алейкум россиядан кашык келген эле кашыкта крестик бар экен ошону иштетсе болобу же болбойбу жакшы эмес эгерде ошол қашық чындап эле баягы кээде оймо чийме кыргыздын оймо чиймесинде эле кимдир бирөөлөр хрес деп айта берет эгер ушундай болгон болсо ал ал көңүлө алынбайт анан чындап эле хирес болгон болсо ал дурус эмес ассалом алейкум хайт учурунда бөлөк жакты жаткын деп аялын бөлүп койсо болобу жок андай эмес жок андай эмес пайгамбарыбыз саллаллаху алехи аялдарынын айыз учурунда дагы башка учурунда дагы биригүү болгон ошондуктан айша энебиз айтат айыз учурунда дагы пайгамбарыбыз мени келип эркелетет эле бетимен өөт эле деп айтат ошондуктан бул нерсе дурус эмес бул баякы жапайычылык атам арак ичет устаз дуба кылып коюңузчу устаз азыр сизди көрүп жатат арак ичкен аталарга кудай таалам инсап берсин арак бул арам гана балдар балдары аталарын ұшыл атам арак ішпесін деп безілдетіп, атам монтип осын, болбосун акмак осын деп қандай да бір чоң азап дегені аталар түшүнсөңүздөр бола, Құдайдан корксоңуздар бола. балдарыңыздар сіздерден ата деп ұшыл атам арак ичет деп ұшыл, мына телевизорға телевизорго чыгып жалбарып атат ооа атам арак ичет ушуго жол тура жолға түшсүнчү деп жолға шықса атаң алқаш деп бирөөлөр басмырлайт атаң мондай атаң акмак деп бирөө маскырлайт бирөө мыскылдайт басынтат э анан кетейин аталар акылга келеличи балдар ойлап ойлобосоңуз балдарыңызды ойлоңузчу келечектеги неберелериңизди ойлоңуздарчы аталар адам бололучу адам бололучу ойлонолучу келечекти ойлойлучу о ақсақалдар аталар улгайып қалған деле акылыбыз ушул жерде болып туруп Ақыл болып тұрып ақылды кетире тұрған аракты кантип ичесиз ананп кетейін кантип ушул нерсенин арам екенін жаман екенін бузуку екенін үй бүлөңүзгө балта чабат экенин билип туруп арақ арак ичесиз арак иче берсеңиз эртеге кор болосуз арак ичсеңиз балаңыз сізге душман болот эртеге үй бүлөңүздөн ажырайсыз жақыныңыздан ажырайсыз қор боласыз азап чегесиз бұл дүниеде дагы акыретте дагы азап чегесиз ананп кетейін аталар анан кетейін апалар арақты тоқтатқыла арақ жақшы арақтың түбү жакшылыкка алып барбайт арактын түбү шермендечилик арақтың түбү азап арақтың түбү арақтың түбү мамлекетиңизге элибизге жерибизге кыянатчылык қылған болып эсептелинесиз өзіңізге эле емес келечектеги ұрпақтарыңызға балдарыңызга кыянат қылған болып эсептелинесиз сондықтан урматтуу аталар акылыбызга келеді деп кетмекчимин ба аэне деген жақшы атпы рахмат Амина деген жақсы ат амина деген аманат құдайдан кудайдан аманатқа аманатка кыянат кылбаган деген жақсы ат қойсаңыз боло берет урматтуу телекөрүүчүлөр бүгін біз қырғызстанымыздағы еліміздегі болуп жаткан кырдаал жөнүндө сүйлөштүк кудай таалам баарыңыздарга инсап берсін, жетекчилерибизге ыйман берсін инсап берсін мансапка жетүү үчүн элин саткандардан кудай сактасын мансапка жетүү үчүн жерин сатқандардан құдай сақтасын, кудай таалам элибизге тынштық тынчтык берсин кудай таалам басшыларымызға иман берсін ынсап берсін жастарымызға ұяттылық берсін кыздарыбызга ұяттылық берсін жаман сөзден жаман көздөн сактасын кудай таалам елімізді жерімізді тынч қылсын аман кылсын бар болуңуздар аман болыңыздар ассаляму алейкум а рахматуллахи ва баракатух